Ош аэропортунан адам өлтүрүүгө шектелип издөөдө жүргөн киши кармалды. Бул тууралуу шаардык милициядан билдиришти. Маалыматка ылайык, Ош шаарынын 37 жаштагы тургуну 14 жыл Россиянын ар кайсы аймагында жашырынып жүрүп, 26 апрелде колго түштү. Шектүү Оштогу ен окуясында 2010 жылы 13 июнда Карасор районунун 1953 жылы туулган тургунун шериктери менен Акпара дарыясынын жээгине алып барышкан. Ал жерден жаранды мыкаачылык менен өлтүрүп дарыяга ыргытып жиберишкен. Маркум сөөгү 2010 жылы 19 июнда Өзбекстандын аймагынан табылган. Кийин абал турукташып кылмышка шектүүлөр аныктала баштаганда ал киши изден жашынып кеткен. Бул боюнча шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө уланып жатканы кошумчаланды. Юстиция министрлиги кылмыш жаза кодекси жана кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү менен коомдук талкууга чыгарды. Мыйзам долбоордун негиздемесинде күрөө колдонуу механизмин өркүндөтүү максатында бир катар өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталган. Ошондой эле мыйзам долбоордун сот жыйналыштарына катышкан жарандардын өтүнүчү менен демлегеси менен сот отурумун телерадио жана интернет аркылуу түз эфирде көрсөтүүгө уруксат берүү сунушталат. Ошону менен бирге мыйзам долбоорунда соттук териштирүүлөрдү жүргүзүүдө аудио жана видео жазып алууну колдонуу нормасын күчөтүү менен аны милдеттүү кылуу сунушталган. Ошондой эле көбүрөөк кылмыштын бетин ачуу жана иш каруу убактысын кыскартуу, тергөө менен кызматташуу жаатында бир катар өзгөртүүлөр сунушталган. Кыргызстанда 2,7 миллион адам айдоочулук көлүк алган. Бул республиканын эгемендүүлүк алган күндөн тарта бүгүнкү күнгө чейинки көрсөткүч экен унаа мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Маалыматта жогоруда айтылган сандын 84,1% эркектер, 15,89% айымдар түзөт. Жыл сайын автомектептерде окуган кыз келиндердин саны дагы өскөн. 2023 жылы 25,368 айым айдоочулук көлүк алган. Ал эми 2024 жылдын 1 январдан 24 апрелге чейин 7777 аял сынактан өтүп айдоо укугуна ээ болгон. Агенттик республика боюнча кызмат көрсөтүп жаткан 33 бөлүмдүн 26 бөлүмүндө сынак тапшырып айдоочулук көлүк алса болорун эскертет. Президент Садыр Жапаров Бишкек шаарынын күнү менен Борбор калаанын тургундарын жана меймандарын куттуктады. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы кабарлады. Анда өлкө башчы Борбор калаанын аймагында Байыркы шаары жайгашканын айтып, бул жерде белгилүү окуялар байма-бай болуп келгенине токтолгон. Биздин замандын 5-6 кылымдарына таандык Жүл шаарынын калдыктарына археологиялык изилдөөлөрдү жүргүзүү калыбына келтирүү иштери дагы улантылууга тийиш деп жазылат анын куттуктоосунда. Ошондой эле учурда Бишкекте Кыргызстандын калкынын 20%дан ашыгы жашап, административдик аймактын реформанын натыйжасында калаанын аянты кеңейип, калкынын саны көбөйөрү айтылган. Кытайдын Гуанчжоу шаарында диаметри 5 сантиметрге жеткен мөндүр жааган, бул тууралуу РИА Новости жазды. 27 апрелде түштөн кийин Гуанчжоудо катуу куюм болуп, диаметри 5 сантиметрден чоңураак мөндүр түштү деп жазылат маалыматта. Кытайдын социалдык тармактарында дагы видеолор жарыяланып жатат. Өлкөнүн башка телеканалы куюндан 5 киши каза таап, 33 ар кандай жаракат алгандыгын билдирди.